Салам, достор, салам, YouTube көрүүчүлөр, кандайсыңар? Мына пальтолорду тартып көрсөтөлү, шашпай тартып көрсөтөйүнчү. Эй, сатуучу, кирип коесузбу? Келиңиз дейли. Мынакей, мондай пальтолор бар, турецкий, жеңдери менен, жеңи алынат, колу алынат. Мех песец, натуральный соболь. Каяктагы песец бул? Соболь да? Соболь. Мехи соболь, чисто соболь, воротник чечилет. Бунун баасы, бул турецкий болгон үчүн, бунун баасы 13 500 сом болот. Мындай колунда дагы жең мехи бар да, ошон үчүн бул кымбатыраак. Анан колунда мехи жоктору болсо, арзаныраак болот. Булардын баасы 9500 сом. 7000 сомдон жогору деп биякта дагы бир жардамчым бар, ошол айтып кетип атат. Монун баасы канча эле, ким? 12 000 сом кылып койдуңбу? Мунун баасы 12. 1000 сом болду. Өзү 16 000 сом болчу э, 12 000 сом дейт. Мынакей, полностью соболь, чечилет, олар мех алынат. Мехин алганда дагы сонун көрүнөт. Кийип көрбөйсүңбү, бир көрөлү. Башыңды тартпайм, кел, баш жагыңды тартпайм. Ушундай, достор, бизде кийип көр десем, уялышат. Биздин сатуучулар интернетке чыгып кетиштен уялышат. Бул жерде ушундай дагы пальтолорду ушундай шашпай тартайын дедим, жанагы тумактарды тарткандай эле шашпай тартып чыгарайын дедим. Бүт баарынын жакалары чечилет. Анан момундай дагы пальто бар, чоңураак эже апаларга, жакасы мондай песец менен, алып койсо болот. Длинасы мындай тизеден ылдыйраак болот, өңдөрү менен. Ушундай өңү бар, мындай өңү бар, ар кандай өңдөрү бар. Ошол азыр дагы улантып, башка контейнерден да кошуп тартайын. Могу моделдер да жакшы жарашат. Жакасын алсаңар, классический болуп калат экен. Мынакей, модели жакшы пальтолор. Тартайын деп чечтим да, узагыраак тартайынчы. Кыска тартсам эле, элдер айтып атышат: «Шашпай тартчы, жаман шашыласың да», — дейт. Шашылбай эле тартайынчы. Мына пальтонун баары да. Пальтонун мына бүт, мына эки контейнер полностью пальто, туугандар. Барыңарга кандай фасон, кандай модель издесеңер, мына бизге келе бергиле жана WhatsAppтан жазып койгула биздин номерге. Любой баада, любой не кылып беребиз. Моундай жаңы модельдер да келип калыптыр, туугандар. Могу модельди көргүлөчү, мен дагы көрө элек экен бул модель. Бул канча, шеф? Жакасы чечилет экен. Бул канча эле? Өзүнүн баасы 150 доллар. 150 доллар дейт, туугандар, мына. Новинка. Новинка модель. Бул эмне, жарганат деп коебу эле муну? Ага. Моделин жарганат а. Шашпай тартып көрсөтөлү. Анан моундай. Доллардан бар моундайлар. Кайсы? 100 доллардан. Тетиги үстүндө турган жакасы жок модельдер 100 доллардан экен. Андар көргүлө. Анан могу пальтолор как раз турецкий классический модельдер. 15 000ден 2000 сомго чейин бар. Сиздики наоборот, 15 сом, 15 000 сомдон 2000 сомго чейинби же 2000 сомдон 15 000ге чейинби? Биринчи дадилин айттым да. Даң даңын айттыңызбы? Могу модель бирок мага жагат, аябай сонун жарашат кыздарга, кыз келиндерге. Туура элеби? Баасы дагы өтө деле кымбат эмес, эмесине жараша, качествосуна жараша. Бунун баасы 9500 сом. Турецкий. Турецкий. Анан дагы түшүрүп беребиз. Атайын интернеттен келдим силерди көрүп десеңер, түшүрүп беребиз. Мынакей, бүт өңдөрү бар. Кирдеп кетпесин деп пакетке кийгизип койгонбуз. Ушундай, достор. Мынакей, артынан да көрсөтөйүн, алдынан да көрсөтөйүн, шашпай тартып көрсөтөлү. Че-то башка телефон алып окшойм, кичине мутныйраак тартылып аткандай сезилип атат мага. Келип көбүрөөк алгыла, мен жакшыраак телефон алат окшойм дагы. Ушундай, достор. Тиги мехтери менен барлардын мехтери алынат, мехи жок демилер десеңер, ушундай фасондору менен бар. Мобу модель дагы жакшы. Мынакей, 9000 сом, турецкий. Дагы түшүрүп беребиз. Айкеже, биз эшикке барсак болот. Кыздар, бул жерде комментарий кичине берип, пальто берип коесузарбы? Ошол анда, туугандар, ушинтип дагы көп көп тартып турабыз. Каналга жазылгыла. Жакшы. Кыздар болсо, келсеңер болот. Жаңы модельдерди тартып чыгарып турабыз. Анан модель кыздар болсо, келип тартылсаңар болот. Сиздерди биз өзүбүз дагы реклама кылып, сиздерге жакшы скидка кылып беребиз, эгерде. Өз бааларын чагып беребиз. Өз бааларын да кылып беребиз, эгерде тартылып берсеңер бизге. Азыр бизди көрүп атасыңар. Бул жерде өткөн кыздарды, сатуучу кыз келиндерди сурансак, кийбейбиз деп атышат. Жакшы спростор болуп кетсе, бирөөнү подарок этебиз. Анакей, бул жакта жакшы эме болуп кетсе, подарка да кылышыбыз мүмкүн дейт. Андыктан модель болом деген, жанагындай уялбаган кыздар болсо дагы, жазылып келип, бизге кийип берип койсоңуздар, жакшы болот. Заодно өз ценасында пальтолорду же болбосо курткаларды алып кетсеңер болот. Андыктан дагы көрүшкөнчө, достор, каналга жазылгыла, тартып чыгарып турабыз. Рахмат.